Я хоть кушетка жанына жатам деп только ее спасите дедим. Она через полчаса он умер. Я уже начала поправляться, уже буквально, и күннен кейін уже шығам деп, я уже хорошо было, лучше уже намного. Я здесь узнаю, моя родная сестра, Балыкчыда, она лежит ковидная, она диабетик, давление бар. Анан айтты, өтөлө кыйналып атат. Ана болбой мен чалдым. Чалып, кызым менде жездеме сүрүшсөм, чалсам өзү кышылдап атат. Она не может говорить. Анан жездеме де эжеме де чалып, кызына чалсам, эже говорит, гепарин жок дейт. Мы не можем найти. Ошондой өтөлө кыйын болуп атпады эле. Анан мама, говорит, задыхается, ошо племянницам айтты. Мама задыхается, біз не знаем, что делать. Врачтар да айтып атат, коркуп атат деп. Анан заведующий, который бізді жаткызган больница заведующийге чакырып, аны мен сурандым. Мен действительно жалым сурандым, айттым, я говорю, все. Я себя хорошо чувствую. Спасите эжемди дедим. Можно ошону бияка алып келип, ана врачтар тиякта өздөрү айттыр, эгерде азыр эметпесе, ана умрет. Ана тиги айтты да эмнесин деп, ана айтты, мени чыгарып атпайсыңар. Я хоть кушетка жанынан жатам деп, только ее спасите дедим. Ана тиги врачтар менен сүйлөшүп, айттыр, хорошо, только скорый мен деп. Ана скорыйды таппай, частный скорыйда эме болуп, анан түнү бою ошентип алып келди эжемди. Кудайга шүгүр, ана ошентип тоже аман эсен калды. Больницадан чыккандан кийин аны ошо племянницам, эжемдин кызы чалып калды. Ушундай папамды 6-чы больницага жаткыздык деп. И он в тяжелом состоянии. Просто в больнице не было реанимации. Она сказала: Света, мы не знаем, что делать. Мы боимся. Нужно в реанимацию. Хоть куда-то его, что-то в реанимацию. Она как раз еще на Гансе же открыли. А его только с аппаратку подключает, он уже не может. Уже два раза, наверное, попытка была, и в общем его повезли в Гансе. Но его как только привезли, через полчаса он умер. Для нас это был шок.